Ассалам алейкум, туугандар! Ваалейкум ассалам, тууган. Кандай, ден соолуктар жакшыбы, тынчпысыңар, амансыңарбы? О, бул жерде кандай животноводство, өөрчүгөн мезгил экен. Жана ошондой эле земледелие, иш көп бул жерде, адам аз. Тезе батып келгиле бул жерге, элге кошулуп, элге кызмат кылгыла, жүн алгыла, кийиз кылгыла, шырдак кылгыла, жакшы жакшы товарларды кылгыла, мына Даниярга жардам кылгыла любым путем, любой жагынан, по промышленность болсо дагы, по животноводство болсо дагы, по земледелие болсо дагы, баардык жактан, баардык иш көп. Мына Даниярдын иши, ой, ой, аябай көп. Породалар, жардам бергиле буга дагы кошуп, ошо жакшы иш болот. Тынч болосуңар, аман болосуңар, өзүңөр ток болосуңар. Өзүңөр да келгиле, достор. Ой, баардыгы чогуу келгиле, бул жерде жардам кылып, өзүңөрдү ишке кармагыла. Бизде Кыргызстанда аябай иш көп, бирок мына жерде жакшы үйрөнүп кетсеңер, өзү будь добрый, жакшы болуп каласыңар, тынч болосуңар. Аксакал, каяктан келдиңиз сиз? Мен Кадамжайдан келдим, ошол Баткен облусунан, Кадамжай районунан келдим. Мына жерден жер алып, ушул жерде мен дагы жер өздөштүрүшкө жана ошондой эле элге жардам, Даниярга жардам ушуга келдим. Эми Аллах насип этсе, кудай кааласа, ушул иштерди баштап, жакшы жардам кылышка аракет кылабыз. И баардыгыңарды ошого чакырам, келгиле баардыгыңар. Кыса болобу экен? Жерди алгыла, жер көп бул жерде, иштегенге жер көп, малчылык тоже көп. Колуңардан келсе, келип кылгыла. Жакшы акчаңар болсо эле, келип кылса, баардыгы болот. Ошону кармап калгыла. Азыр эң жакшы Данияр баштаган иштер абдан жакшы, алдыга жүрүшкө силер жардам боло, алдыга кете бересиңер, кыргыздын өнүгөт, өсөт, ура!